Үйүм бар, бирок сүйүүм жок. Армансыз жүргөн күнүм жок. Кай жакта болду сүйгөнүм? Таппадым, күйдүм, бир гана күйдүм чок. Высший сортун таба албай издеп жүрөм. Ар бакчага көз салып тиктеп жүрөм. Эң кымбатын, элитасын алайын деп, евро, доллар чогултуп иштеп жүрөм. Кыз мага жакса, мен кызга жакпай, кыйналып жүрөм теңимди таппай. А бирок кыздар мен жөнүндө эмне деп ойлошот, аны дагы билбедим. Бирок менин кыздар жөнүндө ойлоп жүргөнүм: жолдошум өзүмдөн бир топ жаш улуураак болсо, маймылдан эле бир аз сулуураак болсо, иштеген жумушу болсо, өлбөгүдөй турмушу болсо, чөнтөгү дөңүраак болсо, өзүмө салыштырмалуу акылы да бир аз көбүрөөк болсо, мас болгондо машинасын минмекмин, каалагандай кийим алдырып киймекмин. Ушундай эле жигит болсо, кудай деп эле тиймекмин, айтканына макул болуп, эркеси болуп жүрмөкмүн, өмүр бою сыйламакмын, сүймөкмүн деген кыз тапсам, ошол кызга мен дагы быйылдан калбай үйлөнмөкмүн деп. Кайда менин түбөлүктүү сүйгөнүм? Издеп таппайм кайда жашап жүргөнүн. Айга алып чыгып, жылдыз терип бермекмин. Айтып койчу адресин билгениң, адресин билгениң. Тонок сүйүү көпкө издеп таппадым, бойдок жүрүп айылга да батпадым. Шаарга келсем, бул жакта да жок экен. Издеп жүрүп агарабы чачтарым, агарабы чачтарым? Таш капчыгай татаал жолдор сүйүүдө, канча аралап жолукпадым сүйүүгө. Алда байкуш мени таппай жүргөндүр, эгер билсе, өзү келмек үйүмө, өзү келмек үйүмө. Жарыялап, тунук сүйүү издеймин. Молдо эмесмин, бирок ичпейм, чекпеймин. Араңарда жүргөн болсо, айткыла. Ач калсам да, жалгыз таштап кетпеймин, жолго таштап кетпеймин. Бул номерди эске сактап калгыла: 0346 16га чалгыла. Менин сүйүүм кайда экенин билгениң, менден келип сүйүнчүсүн алгыла. Күтөм, кыздар, чалгыла. Менден келип сүйүнчүсүн алгыла. Күтөм, кыздар, чалгыла. Күтөм, кыздар, чалгыла.